10 январда президентти тандап алуудан сырткары кыргызстандыктар үчүн дагы бир маанилүү милдет турат. Ал өлкөдөгү башкаруу системасын тандоо. Башкача айтканда, парламенттик же президенттик башкаруу экенин эл чече турган күн. Шайлоодо 2 урна жана 2 бюллетень болот. Экинчи бюллетенде кандай мамлекеттик башкаруу формасын тандайсыз деген суроонун алдына төмөнкүлөр жазылат. Президенттик, парламенттик баарына каршы. Жарандар мына ушул үчөөнүн бирөөсүн тандоо менен өз пикирин кошо алат. Ал эми экөө белгиленген болсо, бюллетень жараксыз деп эсептелет. Форматтары эки түрдүү болот. Бюллетендердин түсү дагы эки түрдүү болот. Анан автоматтануучу эки урна коюлат. Албетте ошол эгерде адашып калган болсо да автоматтануучу орун мисалы кабыл албайт да. Ошо 29 декабрга чейин паспортундагы баягы пропискасын катталган жерин которуу жолу же болбосо чет жакта жүргөндөр жарандар ошол шайлоо комиссияларына келип консулдук эсепке туруу менен жана шайлоо комиссияларына келип арыз берүү менен алар тизмеге киришип референдумга катышуу укугуна ээ болушат. Добуш берүүгө Кыргызстандагы шайлоочулардын 30% катышканда гана референдум өттү деп эсептелет. Бирок шайлоо сыяктуу эле референдумдагы таза өтүүсү күмөн жаратаары турган кеп. Мисалга 2016 жылдагы референдумда катышкан жарандардын 90% бир пикирде жакташкан. Серепчилер жагдайды түшүндүрүү иштери начар жүрдү. Элдер эмнени белгилегенин аңдабай калды же жымсалдоо болду деген мүнөздөмө беришкен болчу. Бул ирет андагы кемчиликтер кайталанбаса дешет. Башкаруу жаңы конституциянын долбоорун иштеп аткан тараптар мүмкүн болушунча элге так туура маалыматтар жеткириш керек. Ушул референдумда эмне өзгөрүлөт, эмне чечилет, кандай тагдыр күтүп турат. Ошондуктан бул жөндө дагы бул унутта калып кетип аткандай да экинчи маселе болуп калды азыр. Ушул коюлуп жаткан маселелердин президенттик башкаруунун, парламенттик башкаруунун өзгөчөлүктөрү, кемчиликтери жөнүндө туура так маалыматтар жеткириш керек калкка. Кадимки шайлоо өнөктүгү сыяктуу эле парламенттик башкарууну же президенттикти тандаңыз деп үгүттөө иштерин жүргүзүп, жада калса элдер менен жолугушуу өткөрсө болот. Ал үчүн Боршайкомго расмий түрдө ыктыярчы болуп катталыш керек. Калк арасында президенттик башкарууну колдогондор көп болгондуктан азырынча бир гана парламент өкүлү Дастан Бекешев үгүт иштерин жүргүзүп жатат. Эгерде калк кандай кааласа, мейли президенттик башкарууну кааласа президенттик, парламенттик башкарууну кааласа парламенттик. Эгерде референдумда 7 добуш болбосо, анда 7 добуш албады деп эле жыйынтыгы чыгарылыш керек. Мурдагыдай эле 80-90% эл колдоду деп 94 жылдан бери келип атпайбы референдумду колдоду деп жасалма жолдор менен. Андай болбош керек. Эгерде ага чындап ошол калк катышпаса, бул референдумду өткөрүүгө анда катышпады деп эле жыйынтыгын чыгарыш керек. Борбордук шайлоо комиссиясы референдум менен шайлоону бирге өткөрүп 90 миллион сомдой каражат үнөмдөлөрүн билдирген. Эске сала кетсек, 2016 жылы дагы референдум жергиликтүү кеңештерге шайлоо менен бирге өткөрүлгөн. Анда 67 миллион сом сарпталган. Салыштырып алганда быйылкы шайлоо үнөмдөө менен өтүп жатат. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нуманов, 7 канал, Ош.